Ошол жүзүм менен өзүнө дарыланат. Буга доктурлар ишенбейт. Анткени доктурлар жүзүмдү таттуу деп түшүнөт да. Бирок Куранда бул келет. Ошон үчүн биринчи жылы сахары бар адамдар жүзүм жейт. 25 күн. Эми жүзүм пышканда жеш керек, анан жүзүм жокtu жесең, давлениең ан сайын көтөрүлүп өлүп каласың, кымбат болуп кетсе, пул төлөй албай. Ошого жүзүм пышкан убакытта жеш керек болот. Жүзүмдү жегенде тойгончо жейсиз, данегин чайнап жейсиз, данеги бар болсо. Анан жүзүмдү бир чыйра кайнак сууга малып алсаң, сыртындагы дарылар кетип калат. Ысык суу турат да, ичке чылап туруп, жарым бир 10 секунд. Анан көтөрүп алып чайкап анан жейсиз, жанагы дарылар кетип калат сыртындагы. Анан жүзүм жеген тойгунча жейсиз. Жүзүмдөн эчтеке аралаштырбайсыз. 1 саат мурда, 1 саат кийин гана суу ичсеңиз болот. Суу дагы таза суу болсун. Болду. 25 күн суу, жүзүм. Каалашынча жүзүм жейсиз, каалашынча суу ичесиз. Только аралаштырбайсыз. Жүзүмдүн ар жак бер жагында 1 сааттан нары кетсин.